Урматтуу мекендештер, бүгүнкү салтанаттуу иш-чаранын катышуучулары, кымбаттуу кетмен төбөлүк туугандар, бүгүн дагы бир кубанычтуу саамалыкта сиздер менен жүз көрүшүп жатабыз. Өлкөбүздүн энергетика тармагында алдыга дагы бир кадам таштадык. Чейрек кылымдан ашуун убакыттан бери жалпы мамлекет үчүн көйгөй болуп келе жаткан электр тармагында дагы бир жетишкендикке күбө болгону турабыз. Биз бүгүн өлкөбүздүн өнүгүүсүндө маанилүү ролду ойной турган электр энергиясын өндүрүү жаатында дагы бир чакан кести, кайнама кесинин ачылыш аземинде турабыз. Алгач баарыңыздарды бул чакан кестин ачылышы менен чын жүрөгүмдөн куттуктай кетейин. Ылайым кайнама чакан кеси ак жолтой болуп, аркасынан дагы бир катар кестер ачылсын. Албетте бул чакан кестин ачылышы өлкөбүз үчүн абдан маанилүү. Анткени өлкөбүздөгү электр энергиясы жаатындагы көйгөйлөрдү чечүүдө эң биринчи кезекте электр кубатын өндүрө турган кестерди куруу маселелери турганын жакшы билесиздер. Кайнама кесинин кубаттуулугу анчалык чоң болбогону менен өлкөбүздүн өнүгүүсүнүн дал ушул этабында мындай демилгелер, мындай иш аракеттер башка ишкерлерге, инвесторлорго дем берери үлгү болору турган иш. Урматтуу токтогулдук туугандар, калайыккалык, кайнама чакан кестеринин курулушу 2022 жылы октябрь айында башталган. Чакан кестер дегеним бул каскад эки чакан кестен турат. Мынакей эки жылга жетпеген мезгилде каскадтын биринчи кеси пайдаланууга берилип жатат. Азыр эле мына көк арт чакан кесин дагы ачып келдик. Бул биз үчүн дагы бир ийгилик. Бул кайнама кесинин курууга жумшалган инвестициялык каражат 9,307,000 АШ долларын түзөт. Анда Raiffeisen Lendes Bank, Steiermark Bankının жана Кыргыз Орус Өнүктүрүү фондунун салымдары бар. Буюрса, кайнама чакан кеси Токтогул районунун ири салык төлөөчүлөрүнүн бири болуп калат. Токтогул району кестердин мекени болгону менен райондун калкын электр энергиясы менен үзгүлтүксүз камсыздоо маселелери боюнча көйгөйлөр дагы деле бар экени албетте өкүндүрбөй койбойт. Кайнаманын жалпы кубаттуулугу 9,6 мегаватты түзөт. Жылына 39,2 миллион киловатт-саат электр энергияны иштеп чыгып, үч терек айыл өкмөтүнүн жана Кара Көл шаарынын бир бөлүгүнүн жашоочуларынын электр энергиясына болгон муктаждыктары толук канааттандырылат. Урматтуу кыргызстандыктар, учурда биздин алдыбызда аймактын энергетикалык коопсуздугун камсыз кылуу боюнча дагы көптөгөн милдеттер турат. Кайнама чакан кеси сыяктуу көптөгөн кестерди куруп, ишке киргизүү менен биз милдеттерди аткарууга толук күчүбүз жетет. Келечекте ушул сыяктуу долбоорлорду Орто Токой жана Папан суу сактагычтарында ишке ашыруу пландаштырылып жатканын, тиешелүү келишимдерге кол коюлуп, жакын арада бул объектилерде дагы кестер курула баштаарын дагы бир жолу айта кетейин. Биз келечекке үмүт, жакшы тилек менен карашыбыз керек. Бүгүн Токтогул районунун эли үчүн, жалпы журтубуз үчүн майрам күн десек болот. Себеби кайнама кесинде электр энергиясы өндүрүлө баштайт. Жогоруда белгилегенимдей, энергетика жаатында өлкөнүн кайсы жеринде болбосун алдыга жылуулар болсо, ал биз үчүн чоң жетишкендик. Буюрса, өлкөнүн энергетика жаатындагы адистери бара-бара такшалып, мол тажрыйба топтоп жатышат. Учурдан пайдаланып, долбоорду ишке ашырууга болгон күч аракетин жумшаган жарандарыбыздын бардыгына ыраазычылыгымды билдире кетейин. Бул кес Кыргызстандын өнүгүүсү жана өркүндөөсү үчүн өз салымын кошо берсин. Кайнама кеси бул аймакка жарыгын чачкан ак жолтой кес болсун. Баарыңыздарды кайнама кесинин ачылышы менен дагы бир жолу куттуктап өтүүгө уруксат этиңиздер. Рахмат. Kesterimizin açılışının başta alışma olup atma.
өткөндө Таластан Талас армаштыгы элек чүйдөнүсү катагесин ачкан биз эми бүгүн мына Жалал Абад кесе ачтык. Мындан ары Кудай буйруса салынып аткан кестер только ачылуу менен өтүп турат буйруса. 60'ка жакын кестерибиз бар ушундай. Анан эң чоң кесибиз Камбарата 1 билесиңер. Аны бул 1.5 жыл 2 жыл мурун баштап алганбыз. Келе жаткан жылы уже платинасын баштайбыз. Ал да бир 7-8 жылда бүтүп калат буюрса. Ал бүткөндөн кийин анан электр энергияны чет өлкөдөн импорт кылып алып келбей калабыз. Биз азыр 3-3.5 миллиард кыштын күнү кошуна өлкөлөрдөн сатып алып атабыз. Өзүбүз суунун башында туруп мына. Суусу жок өлкөлөрдөн сатып алып атабыз. Казакстан менен Өзбекстандан, Түркмөнстандан. Анан быйыл Россиядан да алдык, Россиядан да алдык окшойт. 800 миллион. Мынакей ошентип. Şunun barlığın 30 yıl murun kurup koyduğunda bunday kıynanbayt elek. Çet ülkeden import kılbayt elek. Yok emi dağı geçemez şu anda. Tez arada bitirip alışmamız gerekiyor. Buyursa bağıracak şey. Hem de göy göylerin var tok tok otaydı verirler. Ушу сиздин жетекчилигиңиз менен азыркы мезгилде республикада, мамлекетте өнүктүрүш үчүн, аны бекемдеп, чыңдоо үчүн жасап аткан аракеттериңизге абдан чоң баа берип, чоң ыраазы болуп атабыз. Биз сизди дайыма колдойбуз. Могу кестердин улуусу деле ушул. Биздин мурдагы жетекчилер, өтүп кеткен жетекчилер бул мамлекеттин келечегинде бул энергетикалык керектөөлөр көйөрүн билишпесе керек. Бул эгер мурдадан башталган болгондо Alda dağla işler tutup alma hakkınız. Şu işlerde bundan arda ulantınızlar, işinizlerge yıkını kalayız. Şu dürüzü atkan işlerinizler bizler kuday oldu öyle. Geçen etiğe kabinet ministerinin başçısı Ayto Tatko, yıl bir sekri kılavınızdır. Hazırlarında buyursa oradan da sekri kılavı öyle. Dağıcaksız zamanlarına var öyle. Biz de hazır, özgörüşte oldu atkan iş. Biz de özgörüş murun kayın, hükmet olsa hazır. İmmen Ali Fatman, yüz canı mektep азы кулуп атат. Мындай тарыхта болгон эмес. Ишиңизге ийгилик каалайм. Аман болуңуз. Элдеп жүрө бериңиз. Бирок курултай жүрүп өлтүрүп коюңузчу. Сиздер сурап. Апалардын атынан да бир жакшы каба тилек айтып коелу. Мына бүгүн токтогул жергесине сиз аябай жакшы мезгилде келдиңиз. Биз 100 жылдык мааракени тозотуп жүрдүңдөр. Сиз менен жолугушуп отурабыз. Биз абдан кубанычтабыз. Апалардын атынан сизге чын ден соолук, узун өмүр. İşinizde mından aradığı alban iyiliklerdi. Şu elimiz daima siz düşündük. Koldoğan düşündü. Cakşınakaya manaya carık yüzde yürüyüşünüzü kalayız. Hazır sizin gelişiniz menen biz dahi kuanıp sizin dahi yüzünüzden düşündü. Nur tökülgünde oldu. Daima işiniz dilgeri olup aman bolunuz hayatta olsun. Calpı en ilerdin atınan. Üçtürek aile hükümetinin ağılecek apaları. Sizge daima çıngdın soluk uzun ömür kalayız. Aman bolunuz. Aman bolunuz. Bir gün neyse, bizden de rayon emez, bütün de Kırgız'dan bulun kuskanında kum göy göy var. Yerlerden var uçasıkaga, büyülerge saldıkaga tartılıp verili otat. Yıkançını kazayıp geti otat. O zaman için bir sunuşta, başka rayonda da bilmem ben bizim rayonda diğer ayı ay tarla gözü basıp götüp çıkan en radarına kayraka turup kaldı. Göğe ve tacını büyülerde kurup verseler bana mumunları koyup geldiler. Hazır 5-6 bal alırlar, büyü yok diyor. Uşunu bir es kalktırıp, şu gömül kalktırıp, deputatları menen çoğu kavandanız menen uşun meselede bir çoğu çeşper başı. Yaş ola kala. Bir tura masala götürdünüz. Buna mektep, balabakça, jol degende aytpayla koysunlar bulup. Anı biz kökürökte turat, meyvizde turat, al bardığın uşa aldı da gele jatkan 3 yıl, 5 yılın içinde anday probleme bol boy. Anan ekinci su meselesine ait otasınlar, su meselesine de akçanı cılda bölü otavuz. Yemi bardık ayınlarda Respublika oyunca. Bir cılda bitirip koyuş kıyın eken, ulam cıl sayın ulam get paratavuz. Alemi büyük kavat üyler boyunca, buna gör otasınlar da. Buna cakında 5000 adamga uşu Bişkek'ten, digip Jalalabad'dan, Karakol'dan, Narın'dan bolu oturup 5000 üy bloga bu yıl vereviz. Emdiki yılı bir 10-15 bin üy bloğu verelim. Bizim getmen sözü reskan paymış. İyi, ayıldarga çeyin gireviz. Antkeni biz cerdi hazır böldük bölmeyiz. Üy salganga bayağı aydo cerilerde. Aydo cerilerde bir kulaçok cer berbeyiz hazır. Antkeni cerileri tarı paratat. Adam sana ösü paratavuz. Buna 7 milyon go cettik. Daha bir 3 yıldan giyin 8 milyon, 9 milyon, 10 milyon bulavuz. Anan giyin adam gövüygön sayın. Cağık gövüyü, bilesin yani. Tamak aş gerek bulundu. Biz özümüzde özümüz buğday menen kamsıklanmaya kaldık bu. 60% Moruslar menen Kazaklardan satı olu otavuz. Buna buğday menen, bir ele buğday da aytayım.
daha başka tamaktın türlerinden satı olavuz. Anan beri versek, bunda kaptaldı gözüne gete versek, anda giyin ki muğundarımız açığa kalıp da. Oşun için büyüklüğe geçişimiz gerek. Ayılga da gerek olsa var, 5 etaj üylerdü salavuz. Buna ciğer çeçilgen cerdin bardığına ile başta vatavuz. Buna geçen günü hoştu, anan Talas'ta başlap geldik. Ciğer çeçkile buna tokta oldun, hakim var mı hakim? Ciğer çeçkile, sırası 5 etaj, 9 etaj üylerdü baştayız. Ciğerdir, poçmasını yapıştık. Çeçkile, medep durup dikke bergile ciğerdi buna, biz baştaydı. Ciğerden çeçsen, bir sürü günü başlattık.